Академик болбосом да, капырай деги кандай адам болдуң, сенде жок айтканды угуп калуу деген. Сумкаңды ачып сабак карап койчу, уят го начар бааны алуу деген. Өлбөстөн тирүү туруп көрсөм экен ыр менен кең келечек курганыңды, деп энем сезбей сыртка чыгып кетет, азыр мен эмнени ойлоп турганымды. Эң начар болсо деле окууларым, бакыттай күн түнү ыр токуганым. Энеке, билесизби окумуштуу Архимед мектепти үчкө окуганын? Атаке, урушпаңыз, урушпаңыз, айтыңыз ар бир сөзгө туруп калыс, анткени сиз баалаган Путин деле сабакты үчкө окуптур, унутпаңыз. Сиздерди уят кылып жүргөнүм жок, жакшы окуп окумуштуу болбосом да, жакшы жар болорумдан күмөнүм жок. Академик, профессор болбосом да, жакшы эне болорумдан күмөнүм жок.